Құрылтайдың делегаттарын қандеп қонықтошты. Бішкек шарында Құрылтайдың бірінші күні жейін кейін, өлкөнің аймақтарынан келген делегаттар ресторандардың бірінде кечке тамақтануға чоғылды. Екі күнгі пландалған елді Құрылтай, ертең 26-ші саат 10.00-ді, тоқтығыл сатылғаны фатындағы ұлыттық филармонияда ұланат. Бүгін 25-ші наябырда, 1072 делегаттың ічінен 63 делегатқа сөз берілгендеге малым болды. биринчи элдик курултай президент садыр жапаровдун парламенттеги депутаттардын жетекчилердин делегаттардын катышуусунда өтүп жатат булак баракелди курултайда президенттен оң рулдуу унааларды алып келүүнү суранышты бишкек шаарында биринчи элдик курултай уланып жатат анын жүрүшүндө нарын облусунун нарын районундагы чет нура айыл өкмөтүнүн орто нур айылынан делегат болуп келген акназар акматалиев оң рулдуу автоунааларга байланыштуу маселени көтөрдү садыр нуркожоевич кыргызстандын жаштарынын атынан оң рулдуу автоунааларга уруксат берүүңүздү эл алдында добушка коюуңузду суранабыз оң рулдуу автоунаалар келмейинче биздин кыргызстандагы менин атамдан улуу автоунаалар миллион сом деп турат аны биз алып эки жыл айдап кайра темирге өткөрөбүз деди делегат акматалиев анын сөзүн залдагы катышуучулар кол жаап колдоого алышты анан дагы садыр нуркожоевич қырғызстан жаштарынын атынан ушул оң рулдуу автоунааларга уруксат берүүңүздү бир эл алдына добушка коюңузду суранабыз оң рульдуу автоунаалар келбейинче биздин кыргызстанда эски автоунаалар менин мындайча айтканда атамдан улуу автоунаалар миң миллион сом деп турат аны биз алып алып эки жылда айдап кайра темирге өткөзөбүз а кыргызстанга бизге ошончо акчага алып аткандан кийин жакшы айдап жакшы өзүбүздүн жолдорубуздагы асфальт болбогондон кийин ошо бизге оң рульдуу автоунааларды киргизип берүүңүздөрдү суранабыз рахмат горький атындагы сквердеги митинг соңуна чыкты борбор калаанын горький атындагы сквериндеги митинг соңуна чыкканын спутник кыргызстандын кабарчысы билдирди модератор чогулгандарды сөз эркиндигине басым жасагандарга каршы турууга үндөдү жарандык активисттер жана журналисттер катышкан тынчтык маршы эркиндик проспектисиндеги темир жол бекетинен башталган алар башында биринчи элдик курултай өтүп жаткан филармонияга чейин барууга ниеттенишкен чогулгандар саясий туткундарды бошотуу кемпир абадты өзбекстанга бербөө сөз эркиндигин чектөө россияга депортация болгон журналист болот темировду кыргызстанга кайра кайтаруу сыяктуу талаптарды коюшкан андан сырткары коммерциялык эмес уюмдар боюнча мыйзамды кабыл албоону да айтышкан жүрүш алдында темир жол бекетине милиция өкүлдөрү келип ала тоо аянтында митинг өткөрүүгө болбойт деген соттун чечимин окушкан алар филармониянын жанында нааразычылык билдирүүгө уруксат жоктугун да эскертишкен катышуучулар филармониянын жанындагы жаштар аллеясына чейин жетип андан ары тарап кетүүнү сүйлөшкөн бирок алар ала тоого жеткенде милиция колоннаны токтоткон Аннан улам акцияга чыккандар митинг өткөрүүгө рұқсат берилген горький скверине киев көчөсү менен барышкан булак спутник кейдж ак үйдүн жер төлөөсүнөн өрт чыкты жогорку кеңештин имаратынын жер төлөөсүндөгү бөлмөлөрдүн биринен өрт чыкканын спутник агенттигине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди парламенттин имаратынан кызматкерлер эвакуацияланган жеринде өрт өчүрүүчүлөр жана милиция кызматкери иштеп жатат бул имарат стратегиялык маанидеги объект болгондуктан ал жакка өрт өчүрүүчү алты автоунаа барган өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кырсыктан жабыркагандар жок экенин билдирди булак спутник кйg айдоочулардын жолдогу чыры бишкек шаарындагы көчөдө айдоочулар ортосунда чыр чыкты ошол учурда тартылган видео социалдык түйүндөргө тарап жатат жарандык активист максим золотух жарыяланган маалымат боюнча видеонун автору ага биринчи кол салуу болгонун айтууда милициянын кайгуул кызматынын басма сөз кызматы чыр чыгарган жарандын аты жөнү такталганын билдирди ал бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы туулган жаран жол эрежесин бузганы үчүн ага айып салынып милиция пунктуна жеткирилди булак баракелди эмне <реклама> кылып атасыңар эмне кылып атасыңар эмне тшу камераны өчүр көрөсүң көрөсүң брат өзің көресің. Көресің, келбейсиңби көрөсүң бля айда айда брат. эркек болсаң, айланып келбейсиңби ушунчалык эркек экенсиң көрөсүң өзүңдүн видеоңдон көрөсүң видеоңдо ооба ооба жо жо уай айда не ужикөзүң сен укмк «Махмал голд компани мамлекетке чоң зыян келтиргенин анықтады. жалал абад аймағында алтын қызған компания мамлекетке ере өлчөмдө зыян келтірген деп билдирди УКМК-ның басмасөз қызматы 25-інші ноябрда экология жана техникалық көзөмөл жүргүзгөн қызматкелерменен алтын қазуучу компанияның өкүлдөрү жаратылыш ресурстар министрлигинин облыстық башкармалыгынын жооптуу қызматкелеріне қарата, Қырғыз Республикасының қылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу менен кылмыш иши козголгон тогуз тору районунда алтын казуу менен алектенген тоо кен ишканасы уруксаттардын жана тиешелүү экологиялык паспорттун жоктугуна карабастан экологиялык зыян үчүн тарифти жеңилдетилген ставка боюнча төлөп жүргөн анын кесепетинен мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилгени аныкталды деп айтылат расмий маалыматта он сегизинчи ноябрда издөө иштери жүргүзүлүп жыйырма миллион сом өлчөмүндөгү зыяндын бир бөлүгү мамлекетке кайтарылды тергөө иштери жүрүп жатат тогуз тору районунда макмал алтын комбинатынын филиалы жайгашкан юстиция министрлигинин маалыматы боюнча макмал голд компанy компаниясынын жетекчиси сюлин түзүүчүлөрү кыргыз алтын ачык акционердик компаниясы манкон груuп жоопкерчилиги чектелген компаниясы булак баракелди кыргызстандык таксисттин москвадагы өлүмү жаңы маалыматтар россияда киши колдуу болгон кыргыз республикасынын жаранынын өлүмүнө отуз үч жаштагы жаран шектелип жатат шектүү эки миң жыйырма үчүнчү жылдын жыйырма биринчи январына чейин убактылуу камакка алынганын москва шаарынын прокуратурасы билдирди айыпталуучу россия федерациясынын кылмыш жаза кодексинен талап тоноо менен адам өлтүрүү тоноо менен айып тагылып жатат расмий маалымат боюнча шектүү жыйырма биринчи ноябрда такси тосуп арткы орунга отурган таксини бир миң тогуз жүз жетимиш экинчи жылы туулган жаран башкарып жүргөн айдоочу алгач токмоктолуп андан кийин колу таңылып коопсуздук куруу менен муунтулган шектүү таксисттин беш миң рубль акчасын банк картасын алып качып кеткен анын башка кылмыштарга катышканы текшерилип жатат булак баракелди wваtsap тайпаларына тараган ысык көлдүктөр мүрзөдөгү кылмышка күбө болушту жакында эле ысык көл облусунун тоң районуна караштуу кажысай айылынын жергиликтүү тургундарынын ватсап топтору аркылуу айыл аймагында жайгашкан христиан көрүстөнүндөгү эстеликтер талкалангандыгы тууралуу маалымат тараган бул факты боюнча буга чейин тоң районунун ички иштер бөлүмүнө расмий билдирүү менен эч ким кайрылган эмес жергиликтүү тургундардын ватсап тайпасында тараган маалымат райондук милициянын электрондук реестерине жана маалыматтарына катталып окуя болгон жерге дароо тергөө ыкчам тобу жөнөтүлгөн милиция кызматкерлери мүрзөлөргө орнотулган бир катар эстеликтердин талкалангандыгын аныкташкан учурда эстеликтерге келтирилген зыяндын себептери такталууда булак турмus kg Бишкекте жукеев пудовкин көчөсүнүн боюнда жайгашкан номер 12 гаражды гараждык кооперативди демонтаждоо иштери башталды бул тууралуу бишкек медиасынан білдерішті. маалыматка ылайык жеринде Витемер нурдан орунтаевдин жетекчилиги астында бишкек шаарынын мэриясынын жер пайдаланууну көзөмөлдөө башкармалыгынын қызматкелері тазалық муниципалдык ишканасынын атайын бөлүмү менен биргеликте иш алып барууда муниципалитеттен белгилешкендей учурда төрт гараж алынды калган гараждардын ээлери объекттерди жеке буюмдарынан бошотууда белгилей кетсек гаражды кооператив тарабынан муниципалдык аймакты пайдалангандыгы үчүн ижара акысы төлөнгөн эмес эске салсак жогорудагы жер тилкеге биринчи жолу мунипипалдык көп кабаттуу унаа токтотуучу жайды куруу пландалууда ошондой эле бул жерде футбол аянтчасы воркаут аянтчасы сквер жана балдар аянтчасы курулат булак кабар kg thank <laughs> you